Өз эфирде бардығы ачык, айкын, так жана өтөрүнө биз кепилдик бере алабыз. Бул сыяктуу MCN Coin криптовалютасын жарнамалаган белгилүүлөр жоопко тартылсын. Мындай пикирлер социалдык тармактарда айтылып, кызуу талкууга алынып жатат. Анда алып баруучу Айзада Жамгырчиеванын MCN Coin лотерея уюштурган иш-чарасын алып барып жаткан видеосу талкууга түшүүдө. Видеодо Жамгырчиеванын лотереянын ачык жана так болоруна кепилдик берип жатканын көрүүгө болот. Ар бир MCN токен буйруса $1000 ашык болсун дегендер бир кол чапыңыздарчы. Бүтүндөй Кыргызстандан алган 7 областагы үмүткерлериңизге салам айткыбыз келет. Өз эфирде бардыгы ачык, айкын, так жана өтөрүнө биз кепилдик бере алабыз. Ал арада Жамгырчиева күмөндүү деп саналган MCN Coin криптовалютасынын болгону иш-чарасын алып барганын билдирип чыкты. Жарнама кылган деген кептерди четке кагып, далилдер болсо мыйзам чегинде жооп берүүгө даяр экенин белгилеген. MCN Coin'ду мен жарнамалап, реклама жасап, же сатып алуу сунушун эч кимге киргизген эмесмин. Ошол күнгө кайтып келе турган болсок, мага 2 сааттык компаниянын ичиндеги кардарлардын арасындагы Лотерея плюс Кыргыз эстрадасынын ырчылары катышкан чоң концерттик программа болот, алып барып бересизби деп кайрылышты. Мен ошол күнү бош болгондуктан макулдугумду берип, иш-чараны жөн гана алып барып бердим. Гонорар баланча десе эле өзүңөрдү жоготуп, ар жерге барып түшүнүп түшүнбөстөн алып барып бере бербей, тандалма да болсоңор ушундай айыптоолорго кабылбайсыңар. Жарнамалап эле жатасың го, кепилдик бар деп карапайым эл сага ишенип барды да акча үчүн өлөт экен бул. Мындан кийин лицензия аркы беркисин карап анан реклама кылууга туура келип калат окшойт. 500 тыйын сатып алдым. 1 тыйын $2. Өтө туруктуу, эч ким буза албайт, эч ким мурдай албайт да булчу. Мен да сиздердин катарыңыздардамын, буюрсам. Элге зыяны тийген мындай жарнамаларды жайылткандарга карата мыйзам да күчүндү. Анда блогерлер, ырчылар каржы пирамидаларын жарнамаласа, жоопкерчиликке тартылат. 150 000 сомдон 200 000 сомго чейин айыпка жыгуу каралган. Чараларды уюштуруучуларга түздөн түз аралашыла турган болсо, анда сөзсүз түрдө мыйзам чегинде Кыргыз Республикасынын кылмыш жазык кодексине ылайык алдамчылык беренеси менен жоопкерчиликке тартылат. Ал эми жөн гана биз ошол баягы кызматтын негизинде гана кызмат гана көрсөттүк, уюштуруучулардын катарына кирбейбиз деп жоопкерчиликти өздөрүнөн эгерде ушундай бир алыстатып аткан болсо, муну дагы болсо ошол тергөөнүн жыйынтыктары менен тергөө амалдарынын негизинде гана юридикалык баа берилиши мүмкүн да. Блогерлер болобу, кандай болбосун, кандай уюм менен кызматташып атат жана эмнени жарнама кылып атат, сөзсүз түрдө өздөрү баа берип туруп, андан кийин гана кызматташууга барыш керек. Буга чейин MCN Coin криптовалютасынын уюштуруучуларынын бири Исрадин Субанбеков кармалып, ал элди алдап жүргөндүгүн моюндаган. Ага катар элдин акчасын кайтара албасын кошумчалаган. Алар 7 облусту түрөө кыдырып, эбегейсиз убадалар менен криптоактивди жайылткан. Ага ишенип миллиондоп акча салгандардын көйгөйү бүгүнкү күндө курч турат. Буга чейин туруктуу жумушум болгон эмес, алып сатып иштеп жүргөм, ар нерсе алып сатып иштеп жүргөм. Азырда MCN Coin иштегенине 1,5 жыл болду. Өзүнүн бул туруктуу блокчейни жок. Эптелүү бир мыржага кирип кеткенбиз, Mexis деген бир жага кирип кеткенбиз. Азыркы кезекте биз элдин акчасын кайтарып бере албайбыз. Ар кандай промоушндардын баарын биз калпайтып уюштурганбыз, баардыгын калпайтып уюштуруп промоушн кылганбыз. Азыркы кезекте элдин акчасын кайтара албайбыз. Bunun баары алдамчылык болчу. Урматтуу жалпы кыргыз элинен кечирим сурайм. Кары картаңдар, жаштар, орто муундар бар болду. Баарынан кечирим сурайм. Элге кедергиси тийген жарнамаларды жайылткан атактууларды жоопко тартуу маселеси комитет жыйынында да көтөрүлдү. Депутат Эмил Токтошов MCN Coin криптоактивин жарнама кылган аттуу баштуу адамдарга укуктук жоопкерчилик каралыш керек деп эсептейт. Криптовалютаны реклама кылган биздин аттуу баштуу кишилерибизге ишенип, алар дагы көмөк көрсөтүп атат. Ушун баарын жоопкерчилигин карап, укук негизинде, мыйзам негизинде баары жооп бериш керек. Бул өтө чоң сумма, жакынкы аралыкта эле мына көрүп атабыз видеолорун, адамдарды жөн алдап алган да, гипнозду алдап, элдер ишенип акчаларын берип койгон. Бул эми чыры дагы көп да чыккыдай, ошонусу дагы улуттук банк сиздер баягы акчага көзөмөлдөгөн мамлекеттик эң негизги орган катары сиздер дагы билдирүү жасап, өзүнүн оюңузду айтып коюшуң керек.
Адатта мындай бизнестердин көпчүлүгүн коомго жүзү таанылып калгандар жарнамалап жүрүшөт. Алар бул кызмат үчүн акы алышат. Бул учурда ар бир чыгарып жаткан жарнамасын таразалап, мыйзамдуу экенин тактоо керек дешет маданият өкүлдөрү. Анткени бизнестин мындай түрүндө атактуулардагы курал болуп калган учурлар жок эмес. Тивкоин учуруна катуу дүңгүрөгөн тивкоин деген болот экен. Анан могу бир тивкоин $8, анан $10 чыгат. Алгыла деп мени да чакырган. Мени могу дворспортко сен бишетте жүрсөм, чакырышып, мен ошол иш чарасынан катышып көрүп, анан мен билем да бул боюнча. Бияктан мен сурайм деп, могу кандай реалдуу эмеспи? Реалдуу эмес, мен ал жерде раз резко атка бергенмин да. Бир күнү бир сторисме чыгарган экенмин, анан мен улуу чыгып турбай, сен кичине менин ордумда ал. Могу билесиңби? Мага түшүндүрүп бергенден кийин мен резко буну сени токтотком да. Ал арада MCN Coin крипто активине акчасын алдатканын айтып арызданган 898 адамга $1,700,000 ашык каражат кайтарылып берилди. Соңку айларда Кыргызстанда бул крипто активди жарнамалоо күчөгөн. Аны уюштургандар ири киреше булаа катары сыпаттап сатып алгандар тез эле миллионер болот деп убада кылып келген. Ага коомчулукка аты белгилүү адамдар дагы тартылган. Алмагүл Эркебай кызы, Мирбек Конобаев, Ош ТВ.